Күнөөдүр. Бисмиллах менен келмени билбей жүргөн күнөөдүр. Ак жолуна Аллахтын кирбей жүргөн күнөөдүр. Беш убак намаз окубай бекер жүргөн күнөөдүр. 5 теңгелик иш кылбай сетер жүргөн күнөөдүр. Таңкы намаз багымдат уктаганың күнөөдүр. 30 күндүк орозо тутпаганың күнөөдүр. Хадистен айтса аалымдар, укпаганың күнөөдүр. Айыбың турса мойнуңда, актанганың күнөөдүр. Бой көтөрүп байлыкка мактанганың күнөөдүр. Мушташканды кой дебей сактанганың күнөөдүр. Ак никелеп албаса байга тийген күнөөдүр. Талак койсо тантаңдап кайра тийген күнөөдүр. Ата энеңди ыйлатып карап койсоң күнөөдүр. Айыбы жок айбанды сабап койсоң күнөөдүр. Бечаранын акын жеп байып алган күнөөдүр. Ар кай жерде никесиз зайып алган күнөөдүр. Өз диниңден башкага тайып алган күнөөдүр. Акча сайып кумарга ойногонуң күнөөдүр. Жакшылыкка жамандык ойлогонуң күнөөдүр. Сүткорлукту кой десе койбогонуң күнөөдүр. Качкын десе арамдан качпаганың күнөөдүр. Бар болсо карыз бербестен сактаганың күнөөдүр. Насаат айтпай балаңды сөгүп турган күнөөдүр. Бузукуну кой дебей көрүп турган күнөөдүр. Элдин ичин тынчытпай бөлүп турган күнөөдүр. Күнөө иштеп качпастан көнүп турган күнөөдүр. Армиядан эр жигит качып жүргөн күнөөдүр. Айдай кыздар денесин ачып жүргөн күнөөдүр. Өз денесин акчага сатып жүргөн күнөөдүр. Эки жүздүү сөз айтып басып жүргөн күнөөдүр. Таза тутпай денесин сасып жүргөн күнөөдүр. Жат малына көз артып уурдап жүргөн күнөөдүр. Эртесинде билинип куурап жүргөн күнөөдүр. Ушак айтып ширин аш уулап жүргөн күнөөдүр. 60 ашса намазсыз дуулап жүргөн күнөөдүр. Ак сакалын аракка суулап жүргөн күнөөдүр. Жат сөзүнө кулакты түрүп жүргөн күнөөдүр. Киши эшигин чертпестен кирип жүргөн күнөөдүр. Аманатка кыянат кылып жүргөн күнөөдүр. Жамандык издеп ар кимге жылып жүргөн күнөөдүр. Алдуумун деп алсызды казаптаган күнөөдүр. Кудай кылган майыпты мазактаган күнөөдүр. Алган жарын сыйлабай азаптаган күнөөдүр. Акча берсе акты да каралаган күнөөдүр. Бирин бири адамдар паралаган күнөөдүр. Бири биринин дүйнөсүн сагалаган күнөөдүр. Коңшусунун алына карабаган күнөөдүр. Базарчынын чөнтөгүн пайлап жүргөн күнөөдүр. Безилдетип бирөөнү жайлап жүргөн күнөөдүр. Чагым салып чатакты ырбатканың күнөөдүр. Карыз алып бербестен ыйлатканың күнөөдүр. Таразанын ташынан алдап жүргөн күнөөдүр. Арам этин доңуздун жалмап жүргөн күнөөдүр. Тагдырыңды айтам деп арбап жүргөн күнөөдүр. Динде жок салтка дүйнөңдү сарттап жүргөн күнөөдүр. Жалган айтып күбөгө өткөндүгүң күнөөдүр. Пешенеңе мал бүтсө көпкөндүгүң күнөөдүр. Мээрими жок залымды мактаганың күнөөдүр. Кетирбейм деп кегиңди сактаганың күнөөдүр. Алдамчы менен арамды жактаганың күнөөдүр. Күнөөсүз пенде болбостур. Күнөө кылат баарысы, тооба кылып токтотуш күнөөлөрдүн дарысы. Ыктыярың дилиңде, этият бол бир өзүң. Тооба кылган пендеңдин кечир, Аллах, күнөөсүн.